Мен Сейдала Медетов атындагы орто мектебинин ушул кыздар уюмунун төрайымы болуп иштейм. Ушул мектепте география мугалими болуп иштейм. Таанышканыма өтө кубанычтамын. Мынакей, сиздердин мектепке келип, ушинтип тренинг өткөнүп жатабыз. Алдыда дагы ушул биздин тренингтерден кандай күтүүлөрүңүз бар? Бул тренингтерден мен көптөгөн кыздарга пайдалуу нерселерди алсакпы деген оюбуз бар. Дагы сиздер менен байланышта болуп, биздин кыздар үчүн бир жакшы, пайдалуу нерселер болсо деген ойдомун да. Бүгүнкү өтүлгөн тренингдер жөнүндө өз оюңуз менен бөлүшө кетсеңиз. Саламатчылык. Бүгүнкү тренингибиз аябай жакшы өттү деп ойлоп атам. Биринчиден, кыздарыбызга пайдалуу нерселерди кабыл алышты деп ойлоп атабыз. Ооба, рахмат. Ал эми дал ушул нерсени улантып, биз менен биргеликте иш алып барууга кандай карайсыздар? Бул тренингди, бүгүнкү биздин болуп аткан тренингди дагы улантсак деп ойлойбуз. Сиздер менен иштешүүгө биз дагы абдан кубанычтабыз. Дагы эле болсо көптөгөн тренингтерди өтсөк чогуу, бирдикте деп ойлоп атам да. Рахмат сиздерге дагы келип, ушу биздин Жумгал районуна келип, дагы көптөгөн тренингтерди өтүп, биз менен да, сиздер менен дагы тыгыз байланышта болсок деген ойдобуз. Сиздердин да келгениңиздерге чоң рахмат. Бүгүнкү тренингибиз аябай абдан жакшы өттү. Чоң рахмат.